Саламатсыздарбы, урматтуу Ош кабарынын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандездер, амансыздар! Биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз. 5 апрель 2022 жыл. Экранга назар салыңыздар, байкаңыздар, ушул кара кашка тууралуу маалымат беребиз. Ээси дагы келип калды. Ушул ат сатылат экен да, жаныбар, кара кашка. Алик аке, кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшымбы, ден соолук? Иштер жакшыбы? Бала чака жакшы. Жакшы, шүгүр, өзүңүз? Бул дагы сизденби? Ооба, бул өспүрүм. Өспүрүм. Жаңасы. Жаңасы. Ооба, эмне? мына тиштери эле көр, мынакей. Тишини көрсөтүңчү. Кулун тиштери турат, эми агызы бөрттү. Эми асты Өтө да жок. Мына. Үстү таза экен, а асты? Ооба. Эми бөртүптүр, а? Ооба. Бул эми жаңасыдын Бишкектен алып келингенби? Ооба. Курчу, мындай туруп. Такалары бар экен, а колго жоош эле. Жок. Мындай жоон жолпу. Пелсери жок унда. Жаңы минги кылдык. Жаман пели жокпу? Жок, жаман пел. Жебичи бар жогу жакшы. Жаңы үйрөтүлдү, минилбей Ооба. турган беле бул? Эми жаңы жолго салып, минилбей турган экен. Жолго салынды. Мына. Байкаңыздар атты. Кайтара берчи да. Бишкектен кандай порода деп келген эми, породасы? Айтылды беле? Чуудан келген да. Чүйдөн? Өзүбүздө кыргыз эле жылкы. Кыргыз элеби? Ооба. Конзаводдон чыккан бекен, а? Токточу азыр, мындай дене мүчөлөрүн тартайлычы эми. Буту, колу, ден соолугу таза. Жаныбар кеч минилиптир да бул, а? Же үйүр пүйүрдө жүрүп калыппы кичине? Жок, Үйүрдө жүргөн эмес. Орус эмес, колго жоош элеби? Жок, ушундай пелсери жок. Бою канча чыгат? Бою шу 65те келеди. 65, 60тан жогору, а? О, 60тан жогору. 65тин тегереги. Ошондо тегерек. Так, 65тин тегереги экен. Мындай дене мүчөлөрүн. Мындай бурчу эми, мындай айландырып. Минилгенине эми канча болду? Кышта үйрөтүлдүбү же жакында үйрөндүбү? Келгенине 1-2 ай болупту. Келгенине 2 ай болду. Азоо келди беле сизге? Азоо келди, бирок минилип үйрөтүлдү азыр. Мындай жоон жолпу экен. Миниш керек, тарбия кылыш керек. Минип, буга эми жаңы үйрөнчүк болсо, тарбияны бериш керек экен, миниш керек экен да. Тарбиялайм, минем дегендерге экен. Муну тарбиялап алат экен да эми алган адам, а. Минип тарбиялап быйыл улактарга саса болот экен да, жаш болсо. Жайда багып туруп касыратып чапса болот экен тарбияны берип. Эми баасыны канча дейсиз мунун, айтыңчы? Бола баасы 5000 доллар. 5000 доллар. Ооба. Кеми болот. Кам болот, сүйлөшөбүз. 5000 доллар деди. Кара кашканын баасы кеми болот экен, сүйлөшөсүздөр. Такага такалатып коюпсуз го, жоош эле турганбы, жакшы элеби? Такасы да жаңы экен, а жаныбар. Жаңы. Мынакей, ушуну менен бурчу бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып коюңуздар. Жаккан болсо ээси менен байланышып алып каласыздар. Номериңиз канча менен эми? 59 миң. +996 559 менен 65 65 45 45 00. 00 номери менен байланыша бересиздер. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Саламатта калыңыздар.